Мына бүгүнкү күндө Ошто иштер жүрүп атат, камералар орнотулуп атат. Канчалык деңгээлде, канчалык пайызы бүттү десек болот? Ким маалымат берди? Бишкек менен Ош шаарында бүгүнкү күндө 70%га. Азыр Бишкек, Ошто 70% даяр уже киришкенге. Азыр камералар киргизилип баштады. Кайсы срокко киришет ишке кирет? Азыр биз ошону октябрь айына чейин киргизгенге аракет кылып жатабыз. Ошол Октябрь айынын кайсы башынабы, аягынабы? Аягына чейин. Азыр ал жакта центр мониторинг курулуп жатат, 2 центр мониторинг болот. Бул Бишкек шаарында обработка болот, анан Ош шаарында дагы бир центр мониторинга болот. Ошол Ош шаарында азыр центр мониторинг курулуу иштери жүрүп жатат. Ошол курулуу иштери бүткөндөн кийин ал ошол камералар ишке кирип, анан обработка башталат. Ош Бишкек жолунда канча камера коюлат жалпы эсеби? Экинчи этаптын алкагында Бишкек Ош жолуна жалпысынан 37 жерге кошумча азыр камера коюлат. Андан сырткары жана айтып кетпедик, урматтуу депутаттар, бул жерде жанагы 3 буттуу көчмө аппараттык комплекс боюнча өтө чоң талкуу болуп атат. Мына биринчи этап боюнча 20 каралган, экинчи этап боюнча 40 ошол көчмө аппараттык комплекс коюлат. Ошонун дагы 30% Бишкек Ош жолуна коюлат. Себеби дегенде бизде жол кырсыктарынын жалпы жол кырсыгынын 33% ылдамдыктын айынан болуп атат. Ошонун кесепетинен каза болгондор 43%ды түзүп атат. Ошон үчүн бул ылдамдыкты чектөө бул сөзсүз түрдө бизге керек, талапка дагы ылайык болот деп эсептейм да. Мына Ош Бишкек жолунда камераны көбөйтүш керек мүмкүн болсо. Чем азыр бизде Ош шаарында же Бишкек шаарында камера койгондон көрө ошо жолдо коюш керек. Себеби бүгүнкү күндө ДТП бүт ошо жолдо болуп атат. Өлүмдөр ошол жерде катталып атат. Ошон үчүн камераны ошол жерге көбөйтүш керек. Чем шаардын ичинде карагандачы. Ошону караңыздар, ошо шаардын сыртында ошо Ош Бишкек жолуна көбөйтүш керек камераны. Ошо азыр камералар турган жерде шоферлор жайыраак айдайт машинасына. Камера көп болсо билет. Трехножканы алып чыгып коюп коет экен, аны көрбөйт адам, катуу келет баарыбыр. Ал только акча үчүн эле коюп коет экен. Ошон үчүн камераны көбөйтүп, знагын коюш керек сөзсүз. Эл ошону уже түшүнүп ошондой түшүнүп алат. Себеби эл камера өз элди тарбиялап коюп атат, жайыраак айдатып. Ошонун аракетин кылыңыздар. Уруксатпы? Урматтуу депутаттар, бул жерде ошо трехножканы баягы биз жаман көргөнүбүз менен бизде жол эрежесинде болгону эки эле правила бар. Аны ар бир айдоочу окуйт дагы билет. Калк жашаган жерде 60-тан ашпаш керек, калк жашабаган жерде 90-дон ашпаш керек. Биз эми ар бир ошо көчмө комплекстин алдына знак койсок, биз элди дагы ошол знак турган жерде гана правиланы сактап, калган жерде каалаганда айда деген баягы түшүнүктү киргизип атабыз. Биз наоборот элди ошол негизги жол эрежесинин талабын кайсыл жерде болбосун, камера барбы жокпу, радар барбы жокпу, ошону сактаганга үгүттөп, ошого уже алып барышыбыз керек болуп атат да. Ошондой баягы аң сезимди өзгөртүшүбүз керек болуп атат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, анда